Өзгөн районунда быйыл биринчи жолу сыноо иретинде түз себүү ыкмасы менен буудай эгилген. Мында атайын техниканын жардамы менен жер айдалбай, малаланбай эле түз эгиле берет. Мунун артыкчылыгы жердин эң үстүнкү 10 сантиметр катмары күндөн энергия алган үчүн семиз болуп, мында түшүм жакшы болот. Андан сырткары мында нымдуулук да жакшы сакталат. Бул жаңы технология дал ушул бир убакта 3 кызматты аткарган Millennium 18 техникасынын жардамында ишке ашырылат. Туркиядан алынып келген техниканын баасы 2 миллион сом. Күнүнө 20 гектардан ашык аянтка эгин эгүү мүмкүнчүлүгү бар. Биринчи үрөөнү себип алып, аркасынан дагы бир техника менен удобренияны берчү элек. Бизге ошол 2 ора керчилик болуп калчу эле да. Азыр эми бул экөөнү бир себип атат. Жерге ныктап көм берет, нымга жеткизип салып берет. Ошол жагы бизге пайдалуу болуп атат. Алдыңкы эгип жүргөнгө караганда 50%га немеси азайат экен да, чыгымычы. Анан түшүмдүүлүгү дагы аябай сонун болот экен. Мына быйыл көрүп атабыз, буюрса Кудай калса түшүмүбүз болуп атат. Өзгөндө быйыл 30дан ашуун дыйкан жалпы 100 гектар жерге түз себүү ыкмасы менен эгин айдап көрүштү. Айрыкча бул кайрак жерлерди өздөштүрүүгө ыңгайлуу экенин айтышат. Түшүмдүүлүк жерди айдап сепкенге караганда 20%га жогору болору күтүлүүдө. Бирок түз себүүдө сөзсүз түрдө сыноодон өткөн үрөндөрдү гана себүү зарыл. Эми мына биздин өзүбүздүн региондо Кыргызстандын эле эң жакшынакай отечественный уруктары бар. Интенсивный деген, Дордой 16 деген, одан башка дагы муну Дордой 17 чыгып атат. Урук көп, өтө көп. Ошонун ичинен только ошо кондиционный ушуну алыш керек. Анан семеноводский хозяйстволордон сертификаты менен, свидетельствосы менен алыш керек да. Анан документи жок, көчөдө жетим уруктарды алса, кийин результаты арызыңда айтканга эч нерсе жок, урожай да анан жок болот да. Дыйкандарга жаңы технологияны жайылтууга арналган талаа күнү климаттын өзгөрүүсүнө багытталган туруктуу айыл чарбасы долбоорунун алкагында ишке ашты. Долбоорду Жалал-Абад айылдык консультативдик кызматы өлкөнүн Ош, Баткен, Жалал-Абад, Чүй облустарынын 8 районунда ишке ашырууда. Экологияны сактоо деген да темабыз бар да мунун ичиндечи. Айлана чөйрөнү коргоо, тиги газды тракторлордон чыккан немени азайтуу, жерге нагрузканы азайтуу деген жактарын эсептей турган болсок, углеродный след деген жактарды эсептесек, анда жашыл экономикага туура келген долбоор, буга азыр көп кызыккандар болот. Бул келечек муунга жаратылышты жакшы өткөрүп берүү дагы камтылган. Бул ыкма дагы башка аймактарга жайылтылат. Долбоорго Европа биримдиги жана Германия, Швейцария өкмөттөрү тарабынан каржылык колдоо көрсөтүлүүдө. Зыйнат Ибраимова, Бектур Калыбек уулу, ЛТР, Ош облусу.